Быйыл Кыргызстан халкы өлкө эгемендүүлүгүнүн 31 жылдык маарекесин белгиледи. Бул маанилүү күн Кадамжай районунун аймагында да салтанаттуу түрдө өткөрүлдү. Ага Кадамжай районунун акими, жергиликтүү жетекчилер, кошуна Өзбекстан Республикасынан келген коноктор жана район тургундары катышты. Урматтуу Кадамжай районунун тургундары, биздин мамлекетибиз жаш болгону менен элибиз кылымдары карыткан эң байыркы элдердин бири. Ошондуктан тарыхыбыз, өткөн жолдорубузду изилдеп, элибиздин, өлкөбүздүн келечеги үчүн тоо жерибизди коргоп жана ардактап, ынтымакта болуп, өлкөнүн өнүгүүсү үчүн белди бекем болуп иштөөнү ар бирибиз өзүбүзгө ыйык милдет кылууга тийишпиз. Мындан аркы өнүгүү өлкөбүздү келечек муундарга татыктуу өткөрүп берүү үчүн улутка, жер жерге жана уруу-урууга бөлүнбөй өз салымыбызды кошуубуз зарыл. Ар бир үйгө жакшылык, бекем ден соолук, берекелүү ырыскы каалаймын. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен. Бизге кандаш, диндаш, тилибиз жана динибиз бир болгон кыргыз халкы жана кадамжайлыктар. Баарыңыздарды бүгүнкү эгемендүүлүктүн 31 жылдык майрамы менен куттуктаймын. Эгемендүүлүк майрамынын 31 жылдыгы менен чын дилден мубаракбат этебиз. Фаргана вилаяты, Фергана облусунун башчысынын жана өзүмдүн атымдан кыргыз элинин бүгүнкү өлкөнүн эгемендүүлүк майрамы менен куттуктайбыз. Кыргыз жеринде ар дайым тынчтык жана өнүгүүлөр боло берсин. Эки өлкөнүн президенттери достук мамиледе жакшы иштерди аткарууда. Аны менен биз дагы Кадамжай районунун акими менен биргеликте жакшы иштерди аткарып жатабыз. Көз карандысыздык күнүнө карата өткөрүлгөн майрамдык салтанаттын жүрүшүндө Кадамжай райондук маданият бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан эгемен Кыргызстан тууралуу сахналаштырылган көрүнүш көрсөтүлдү. Эгемендүүлүк майрамы көп улуттун өкүлдөрү жашаган Кадамжай районунда да жакшы маанайда өтүп жатканын, ошондой эле аталган аймакта акыркы жылдары көңүл жылытаарлык жакшы иштер жасалып, өнүгүү жолунда баратканын жергиликтүү тургундар айтты. Кыргызстаныбыздын өнүккөн жерлери ушунчалык сонуп алып, өзгөрүүлөр чоң экен. Мындай элибизде мисалы үчүн жанагындай айыл чарба тармактарында да, дыйканчылыкта, башкаларда элибиздин жүктүн маанайын түзүп, баары жакшы сатып, жакшы эме кылып, түшүм алып дегендей жолдор оңдолуп, имараттар салынып атып, мындай узакта көптөн бери көрбөй келген инсанга сонун болуп атат да, өнүгүү бар экен элибизде. Канчалаган биздин ата бабаларыбыз ушул эгемендикти эңсеп, ушул күндү көксөп, жете албай балдарыбыз, неберелерибиз көрсө деп канчалаган кыйынчылыктарды көрүп өтүп кетишкен. Хандардын мекенинде улуу ойчул акын Молдо Нияз туяк ырчынын төрүндө эл журтубузга дайыма жакшылык каалайбыз. Кадамжай районунун ардактуу ат улуу наамы төмөнкү жарандарга ыйгарылсын. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин кылмыштуу иликтөө башкы башкармалыгынын Ош шаардык 3-чү бөлүмүндө бөлүм башчы Кочкоров Орунбай Абдыраимовичке ыйгарылат. Эгемендүүлүктүн 31 жылдык майрамынын алкагында Кадамжай районунун социалдык экономикалык жактан өсүп өнүгүүсүнө кошкон зор салымдары үчүн бир топ мекеме ишканалардын кызматкерлерине Кадамжай районунун ардактуу ат улуу наамы ыйгарылды. Асылкан Махамат кызы Ислам Толубаев, Алтын Бешик жаңылыктары.